Бүгүн 16 октябрда Алар Арча мамлекеттик резиденциясында жогорку кеңештин жыйыны өттү. Ага отставкага кетип жаткан президент Сооронбай Жээнбеков катышты. Жээнбеков парламентке келип кайрылуу жасап, расмий түрдө президенттик кызматтан кетти. Урматтуу мекендештерим, мамлекет башына эң кыйын учур келгенде жоопкерчиликти таштап кетип калууга акысы жок деген элин угуп, бул күндөрү болгон аракетимди жумшадым. Мен үчүн өлкөбүздүн бүтүндүгү, элибиздин биримдиги, коомубуздун ынтымагы бардык кызмат ордунан бийик. Мен үчүн ар бир жараныбыздын ден соолугу, ар бир мекендешинин өмүрү баарынан кымбат. Өлкөбүздө тынчтыкты сактап калуу, элди бөлүп жарбоо максатында президенттик кызматтан кетүү чечимин кабыл алдым. Албетте, бул чечим коомчулук тарабынан ар кандай кабыл алынууда. Бул туура чечим же жокпу, тарых жана убакыт таразалайт. Кудай алдында, кадырлуу журтум алдында менин жүзүм жарык. Кезексиз жыйында парламент төрагасы Канатбек Исаев Сооронбай Жээнбеков кызматтан кетүүгө кан төгүлбөсүн деген максатта баргандыгын айтып, аны экс-президент катары мыйзамда каралган бардык артыкчылыктары камсыздалышы зарылдыгын белгиледи. Урматтуу Сооронбай Шарипович, бүгүн биз үчүн да, сиз үчүн да оор жана тарыхый күн болуп турат. Себеби жашообузду дайыма тарыхка айланчу убакыт, бат эле ак менен караны ордуна коюп, баарыбыз көрүп жүрөбүз. Тарых жана элибиз буга өз баасын берет. Бирок биз Сооронбай Жээнбеков элдин эсинде жараткан президент катары кабыл алат деп ишенимдүү айта алабыз. Мамлекет башчысы катары ал өлкөбүздү туруктуу социалдык экономикалык жактан өнүктүрүү үчүн бардык күч аракетин жумшады. Ошол эле учурда кызматын тапшырып жаткан Жээнбековдун президенттик ишин сындагандар четтен табылды. Мен Сооронбай Шарипичтин жакшы инсан экенин, ыймандуу адам экенин танбайм. Бирок как президент өзүнүн берген антын аткара албагандыктан ушул көйгөй чыгып атат. Элдин ичи чыккан жок. Коррупционерлер, мамлекетти тоноп жегендер, мамлекет несебинен байыгандар, мүлктөрүн жашырып алгандар канча деген төңкөрүш болду, ошолордун баары тең кумга сиңгендей бүгүн эл билбей, каяка кеткенин билбей калгандыктан, экономика өспөй, кедейчилик күчөп аткандан эл көчөгө чыгып отурат. Калыстык кылыш керек. Тегерек четиндеги көзүн май баскандар, өзүбүз кире албай калгандар ушул абалга алып келди бүгүнкү күндө. Эске салсак, Кыргызстанда 4 октябрда парламенттик шайлоо өткөн. Анын жыйынтыгына нааразы болгон саясий партиялар эртеси күнү Бишкекте митинг өткөрүп, башаламандык башталган. Натыйжада кечээ 15 октябрь күнү Сооронбай Жээнбеков отставкага кетүү боюнча арызын жазган. Жаңы парламент шайланып келгенден кийин конституциялык реформага барсак туура болот. Бул тууралуу бүгүн 16 октябрда Жогорку Кеңештин кезексиз жыйынында өкмөт башчы президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаров билдирди. Анын айтымында азырынча парламентке бир мандаттуу жол менен шайланып келүү туура эмес болуп калат. Парламенттик шайлоо партиялык система менен өтүш керек экен. Мыйзамдар боюнча эгерде биз аны өткөрбөй конституциялык реформага барабыз десек, мыйзам талаасынан бир аз четтеп кетчүдөй экенбиз. Кандай өткөрүү? Мисалы 3%га чейин түшүрөлү деген сунуштар болуп атат. Аны өзүңүздөр чечиңиздер. Бирок 3% өтө эле ылдый болуп калат го деп ойлойм. 5%га түшүрсө болот болуш керек. Бул менин жеке оюм, эч кимге таңуулаган жокмун. Андан кийин 5 миллиондук күрөөнү 1 миллионго чейин түшүрсөңүздөр деген сунушум бар. Анан 120 деген санды 70кеби же 90кобу түшүрүп коюп, ушул парламент келип, андан кийин анан конституциялык реформага барсак туура болот экен. Ошондо мыйзам талаасынан чыкпай кетет экенбиз да. Эске салсак, 4 октябрдагы парламенттик шайлоонун жыйынтыгына нааразы болгондор уюштурган митинг массалык башаламандык айланып, митингчилер президент менен парламентте отурган имаратты УКМКны басып алышкан. Абакта жаткан бир катар саясатчыларды, алардын ичинде Садыр Жапаровду да бошотушкан. Андан соң митингчилер аны премьер-министр кылуу мүдөөлөрүн билдиришкен. Жапаров 3-жү жолу дегенде гана өлкөнүн мыйзамдуу өкмөт башчысы болуп дайындалды. 14 октябрда парламент өкмөт башчылыгына шайланган Садыр Жапаровдун өкмөт курамын түзүмүн бекитип, ага президент Сооронбай Жээнбеков кол койгон.
Жогорку кеңешке кайра шайлоо 20 декабрга белгилениши мүмкүн. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова бүгүн 16 октябрда журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып билдирди. Жогорку кеңештеги кайра шайлоону БШК дайындайт. Ал дайындалган күндөн тартып 2 ай ичинде өтүшү керек. Кайра шайлоо 20 декабрга белгилениши ыктымал. Мунун баары конституцияда жазылган, деди Шайылдабекова. Эске салсак, 4 октябрдагы парламенттик шайлоонун жыйынтыгына каршы болгондор нааразычылык акциясына чыгышкан. 5 октябрда башталган митинг башаламандыкка айланып, өлкө башчысы Оронбай Жээнбеков кызматын тапшырды. Ал эми мыйзамга ылайык кайра шайлоо өткөргөнгө чейин азыркы парламент легитимдүү бойдон кала берет. Коронавируска каршы күрөш боюнча республикалык штабтын 16 октябрдагы маалыматына караганда 40 суткада вирус жугузуп алгандагы 4 киши кайтыш болду. Соңку бир сутка ичинде коронавирустагы 431 кишиден жаңы аныкталып, 208 адам ооруканалардан айыгып чыкты. Статистика боюнча учурда вируска чалдыккан 2202 бейтап стационарда, 1951 үй шартында дарыланууда. Экс-президент Сооронбай Жээнбеков кызматтан кетеринде күч органдарында жетекчилик кызматта жүргөн 4 кызматкерге генералдык наам ыйгарды. ИИМдин маалымат кызматы билдиргендей, Сооронбай Жээнбековдун жарлыгы менен министрдин орун басарлары Алмазбек Орозалиев жана Мирлан Каниметов генерал-майор болушту. Ал эми УКМКнын маалымат кызматы төраганын биринчи орун басары Талантбек Салиев генерал-майор наамына ээ болгон. Ошондой эле милициянын генерал-майору наамы Ош облустук ички иштер башкармалыгынын жетекчиси Малик Нурдиновко да ыйгарылды. Маалыматка караганда, бул Сооронбай Жээнбеков президент болуп турган кездеги акыркы жарлыктары. Айсулуу Мамашева Атамекен фракциясынын лидерлиги кызматынан өз ыктыяры менен баш тартты. Бул тууралуу аталган фракциянын басма сөз кызматы кабарлады. Ал мындай чечимди партиянын төрагасы Өмүрбек Текебаевдин депутаттык мандатын кайра кайтарып алып, парламентке келгендигине байланыштуу кабыл алды, деп айтылат маалыматта. Белгилей кетсек, борбордук шайлоо комиссиясы Өмүрбек Текебаевдин мандатын кечээ 15 октябрда кайтарып берди. Ал эми бүгүн Текебаев депутаттардын жыйынына катышып сөз сүйлөп, жаңы премьер-министр Садыр Жапаровдун ишине ийгилик каалады. Бүгүн тарыхый учурда Камчыбек Ташиев жөнүндө бир ооз сөз айтпасам болбойт. Камчыбек Кыдыршаев досун түрмөдөн гана бошотпостон, аны саясий олимптин чокусуна алып чыкканга чоң салым кошту. Ал достуктун үлгүсүн баарыбызга көргөздү. Бүгүн да өкө эгиз коздой эртип бардык жерде чогуу жүрүшөт. Аны көргөн эл Камчыбек Ташиев кандай кызматта, ал кандай статуста деген суроо салышууда. Илгери госсекретарь деген кызмат бар эле. Мен бүгүн Ташиевдин кызматын доссекретарь деп айтар элем. Госсекретарга эскертүү берсе, сөгүш берсең, жумуштан бошотуп алмаштырсаң болот эле. Доссекретарды алмаштыра албайсың, андан кутула албайсың. Эске салсак, Өмүрбек Текебаев депутаттык мандатын кайтарып алуу үчүн борбордук шайлоо комиссиясына арыз жазганы 10 октябрда белгилүү болгон. 13 октябрда БШК арызды канааттандыруудан баш тарткан. Мунун себебин Жогорку кеңештин 6-чы чакырылышында Атамекен фракциясында бош орун жоктугу менен түшүндүрүп, кимдир бирөө мандатынан баш тарткан учурда гана кайра кайтарып алууга болорун айтышкан. Мындан улам Жогорку кеңештин депутаты Садык Шернияз мандатынан баш тарткан. Мунун себебин ал учурда парламентке Текебаевтей күчтүү саясатчы жетишпей жатканы менен түшүндүргөн. Эске салсак, Текебаев 2017 жылы соттолгон кондугуна байланыштуу мандатынан ажыратылган болчу.